Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху, урматтуу момун мусулмандар. Баардыгыңыздарды Рамазан айы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Аллах Таала ушул Рамазан айды баардыгыбызга берекелүү кылсын. Жана ошондой эле ушул Рамазан айында Аллах Таала көптөгөн сооп иштерди бизге жазган болсун. Баардыгыбыз эле Аллах Тааланы таанып билгенден кийин, момун мусулман болгондон кийин, ошо Аллах Таалага жакындап, ошо Аллах Тааланы сүйүп, Аллах Тааланы көп нерседен тааныганга баардыгыбыз аракет кылып келебиз. Бирок тилекке каршы Аллах Тааланы биз эч качан көзүбүз менен көрө албайбыз, кулагыбыз менен уга албайбыз. Жана ошондой эле Аллах Тааланы эч качан баягы жаныбыздан биз бул дүйнөдө көрө албайбыз. Бирок Аллах Таалам кандай экен, Аллах Тааламдын кандай сыпаттары бар, Аллах Таала ким деген суроолорго бизде Курани Каримде келтирген Аллах Тааланын ысым сыпаттары бар. Мынакей дал ушул темада бүгүн биз Аллах Тааланын ысым сыпаттары деген темада Рамазан 2017 долбоорунун алкагында кечки эфирибизди сиздер менен чогуу баштайбыз. Анда эмесе биз менен болуңуздар, экрандан алыстабаңыздар. Кыргызстандагы Нукур Адал продукт өндүргөн компаниялар: Атаман полуфабрикаты, Даам жеңүүчүсү, Фрикадельке, Манты, Пельмен чучуара, Сүтаж сүтазыктары соода борбору, Таза сүттүн таза сыр, Гриль борбору, Козунун, Үндүктүн, Тооктун этинен даярдалган грилдер, Айхан, бир жутум чай жашооңузду жакшы жак өзгөртөт, Камбуча чай квасы, ден соолук ар бир урттан менен. Жупка борбору, тез даярдалуучу табигый Нукур Адал азык. Ратана фабрикасы, дүйнөлүк сапаттагы таттуулар Кыргызстанда. Дал ушул биздин Аллах Тааланын ысым сыпаттары жөнүндө биз менен бүгүн маек куруу үчүн Кыргызстан мусулмандарынын азирети муфтийинин орун басары Жоробай Ажы Шергазиев бүгүн бизге маекке конокко келип отурат. Ассаламу алейкум, устаз. Алейкум ассалам. Устаз, биз ушул Аллах Тааланын Курани Каримде Хашр сүрөсүндө мындайтып айткан экен: Ал Аллах, андан башка кудай жок. Ал падыша, ыйык тынчтык ээси, амандык ырооловчу, көзөмөлдөөчү, каардуу жана чоңдук ээси. Алар шерик кылган нерселерден Аллах ару, таза. Ал Аллах жаратуучу, түзүүчү, келбет берүүчү. Ал эң көркөм аттарга ээ. Аны асмандар менен асмандар менен жердегилердин баары аруулап даңазалайт. Ал ызаттуу, даанышман деп Аллах Таалам ошол Хашр сүрөсүндө өзүнүн ысым сыпаттары боюнча ушундай келтирген экен. Сизге бере турган суроом ушул: башка дагы кайсы сүрөлөрдө же болбосо ошол Куранда кандай ушул аяттар келтирет ушул Аллах Тааланын ысым сыпаттары тууралуу? Ошол жөнүндө сөз баштасак. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллах. Вассалату вассаламу аля расулихи ва сахбихи ва ман вала. Эң алгач ушул баарыбызды жоктон бар кылып жараткан, алт саныбыздан маң кылып, баарыбызды ыймандуу кылып жараткан Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Андан кийин бизге ушул караңгылыктан ыйман нурун алып чыккан туура жолду көрсөткөн сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламга Алла Тааланын үзгүлтүксүз салават саламдары болсун. Алланын жалгыздыгына, барлыгына, бирлигине ыйман келтирип, пайгамбарыбыздын сүннөтү менен жашаган баардык момун мусулмандарга Алла Тааланын үзгүлтүксүз рахмати, мээрими, хидаяты, нуру боло берсин деп сөзүбүздү баштамакчыбыз. Чындыгында Аллах субхана ва таала адам баласыны бул дүйнөдө өзүнө ибадат кылуу үчүн жараткан. Биздин алымдарыбыз айтат, Алла Таала адамды эки нерсе үчүн жаратты дейт. Биринчиси, мына ошол Алланын буйругун аткарып ибадат кылуу. Экинчиси ошол Худ сүрөсүндө келет: Алла Таала силерди жаратты, мына ушул Алланы тааныгандан кийин, ошол жаратуучуну бардык өзүнүн сыпаттары менен таанигандан кийин, Алла Таалага акысын берип ибадат кылгандан кийин, ушул жер жүзүндө тынчтыкта, бейпилдикте өнүктүрүп өстүрүп жашоо деп. Мына ошол Аллах субханала таала адам баласыны жараткандан кийин, бир Куранда дагы Алла Тааланын аяты бар:
Биз асман менен жерди ойноп эле, жөн эле тамашалап эле жараткан жокпуз дейт. Мына ошол адам баласы бул дүйнөдө жаратылганда, жаралгандан кийин мына ошол өзүнүн айлана чөйрөсүндөгү ааламды көрүп, мына ошол ааламды бир кудуреттүү жаратуучу улуу зат бар экендигини таануу үчүн Алла Таала адамга акыл берген дейт. Мына ошондуктан мына ошол Алла Тааланын кудурети бул дагы ошол Куранда Алла Тааланын сыпаттарын, аттарынын бири болуп эсептелинет. Мына азыр сиз айткан Хашир сүрөсүнүн аягында ошол бир канча Алла Тааланын улуу Алла Тааланын сыпаттарын, аттары айтылып атат. Ал эми башка сүрөдө да келет, бул Араф сүрөсүндө келет. Араф сүрөсүндө дагы Алла Таала айтат: "Валиллахил асмаул хусна фадууху биха" дейт. Алла Тааланын кооз, чырайлуу, жакшы аттары бар. Мына ошол аттар менен эмне кылгыла дейт, Алла Таалага дуа кылып, бата тилеп сурагыла дейт. Биз эгер Куранды карай турган болсок, ошо Курандын башынан аягына чейин эле Алла Тааланын кудуретине, Алла Тааланын сыпатына, Алла Тааланын атына далил кылган көптөгөн толтура аяттар бар. Ал эми ушул Хашир сүрөсүндө эми бир канча Алла Тааланын сыпаттарын жыйнап койгон, бирок биз бардык Куранды карай турган болсок, көптөгөн жерлерде Алла Таала билүүчү, көрүүчү, кудуреттүү, ырайымдуу, Алла Таала өзү ырыск берүүчү деген аяттар бардыгы толтура. Мына ошондон биз айтат элек, мына ошол адам баласы жөнөкөй эле бул дүйнөдө мамиле кылуу үчүн деле бирөөнүн атын, фамилиясын билет. Же болбосо бирөөгө барып куда түшсөк, анын аты жөнүн, жумушун, анан уруусун, ким экенин, кандай экенин таптап дайыма сурайбыз да. Эми бул жашоодогу кээ бир көрүнүш. Мына эми бизди жаратуучу болгон Алла Тааланын сыпатын биз дагы өтө билгенге милдеттүүбүз да. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар: Алла Тааланын 99 аты бар дейт. Ким ошону жаттаган болсо ал адам бейишке кирет дейт. Башка бир хадисте айтат: Алла Тааланын ошол 99 ысмын ким санап чыккан болсо баарын жатка дейт да, ал бейишке кирет дейт. Ошондуктан биздин алымдарыбыз айтат, мына ошол хадистерге мындай түшүндүрмө берип, аны жаттап эле тим болбостон, ошону жаттагандан кийин ошого амал кылуу деген бар. Динибиздеги беш парз бар, ошолорду аткарып туруп, анан мына ошол Алла Тааланын ысымдарын жаттаган болсо, мына ошол бейишке кирет деген пайгамбарыбыздын хадистери бар. Мына биз кичинекей бир жөнөкөй тыянактан, же болбосо өтө пайдалуу тыянак чыгарсак болот. Ким Алла Тааланы, жаратуучуну таанып билген болсо жана анын ысым сыпаттарын толук жаттаган болсо, ошону жатка дайыма айтып жүрсө, андан сырткары толук парздарды аткарып жүргөн адамдын бара турган жери бейиш экен деген пайгамбарыбыз ошол хадисинде эле айтып койгон. Андан тышкары устаз, экинчи суроо эмне болмокчу? Курани Каримди биз ошол башынан окуп баштаганда, же болбосо Курани Каримдин алгачкы аяттарында эле бисмиллахир рахманир рахим деген аят келип жатат да. Андан кийин эле Фатиха сүрөсү улам жатат. Эми ушул жерде бир өзгөчөлүк бар экен: рахман рахим, Аллахтан ар рахман ар рахим деген ысым сыпаттары Курандын алгачкы аяттарында. Жана ошондой эле ар бир биз мусулман адам Куран окуп баштаганда ар рахим жана ар рахман жана ар рахим ысымдары менен баштап жатабыз. Мунун баягы башка аттардан, башка баягы ысымдардан эмнеси менен айырмаланат, эмне үчүн баягы Аллах Тааланын 99 ысымынын ичинен башкалары менен баштабайбыз деген баягы суроолор туулат экен да. Негизи биз ошол жанагы Куран окуганда деле, же Алла Тааланын атын айтканда деле ошол ар рахман ар рахим, ырайымдуу, мээримдүү деген аттан башкадан деле баштасак болот. Бирок бизге Алла Таала өзү Куранда айтып атканы ырайымдуулук, мээримдүүлүк бул өтө жакшы сыпат болгондуктан Аллах субханава таала ар рахман деген сыпаты керек болсо кафырларга дагы ырайым, мээримдүүлүгү болот экен. Ошону алымдарыбыз айтат: ар рахман дегенде бардык жараткан нерселерге ырайымдык кылат дейт. Ар рахим дегендин мааниси кыяматта бир гана момун мусулмандарды, бир гана Алланын жалгыздыгына, барлыгына, бирдигине ишенгендерге гана ырайымдуулук, мээримдүүлүгүн көрсөтөт деп айтылат да. Мына ошондуктан дайыма биздин алымдарыбыз айтат, бир ишти баштаганда бисмилляхир рахманир рахим деп баштагын дейт. Алланын
Ошо неме аты менен баштайм, ыңырайымды, мээримдүү. Эгер кайсы бир ишиң бисмилла менен башталбай калса, ал иш аягына чыкпай калат дейт. Мына ошо биз ошол алымдарыбыздын тафсирлеринде карап көрө турган болсок, ошо Алла Тааланын ырайымдуулук, мээримдүүлүк деген өтө адамдын жүрөгүнө тез жете турган, адам өтө муктаж боло турган, кыяматта деле пайгамбарыбыздын хадисинде келет, силер өзүңөрдүн кылган амалыңар менен бейишке кире албайсыңар, балки Алла Тааланын ырайымы менен гана бейишке киресиңер деп пайгамбарыбыз айтканда сахабалар сурайт. Алланын элчиси, сиз деле өзүңүздүн кылган амалыңыз менен бейишке кире албайсызбы дегенде пайгамбарыбыз жок, Алла Таала өз рахматына, мээримине бөлөмөйүнчө, алмайынча мен деле кире албаймын деп. Демек, ошол ушундай пайгамбарчылыкты аткарып жүргөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдагы ушундай Алла Тааланын мээримдүүлүгү менен гана бейишке кире алабыз дегенде дагы баягы чоң сыр жатса керек достор азанда. Туура, өтө чоң сыр жатат. Анткени жана көптөгөн аяттарда деле бар. Пайгамбарыбызга Алла Таала өзү ырайымдуу, мээримдүү болгондон кийин ошол Алла Тааланы таанытууда, Алла Тааланын динин жеткирүүдө пайгамбарга дагы мына ошондой мээримдүүлүк, ырайымдуулук касиети, сыпатты Алла Таала берген да. Немесе устаз, биздин ушул Аллах Тааланын ысым сыпаттары тууралуу шаарыбыздын кээ бир тургундарынан сурамжылоо жүргүзүлөт экен. Азыр ошол сурамжылоого чогуу баарыбыз бирге көңүл бурсак. Алла Тааланын 99 ысымы бар. Атап өтсөк, Алла мээримдүү, кечиримдүү. Ошол эле учурда ырыскы берүүчү деп айтабыз. Ал эми коомчулук ушул туурасында билер болду экен, бирге сурап көрсөк. Аллахтын 99 ысымы бар. Аллахтын бар ысымдарды билген аракет кылып жүрөм. Мисалы, Аллаху Акбар. Акбар деген эң улук. Алладан улук нерсе жок. Ар-Рахим дейт. Алла ырайымдуу. Ар-Рахман, Алла мээримдүү. Мээзи Аллахтын 99 ысым сыпаты бар. Бирөөкөсү болгондо Аллах Ар-Рахман, Ар-Рахим. Кудай Тааланы канча? Негизи 99 деп уккан, бирок Аллах дегенди билем да. Мусулман болгондон кийин ар нерсени билген жакшы болот. Муну үчүн кечирип койгула. Буга жооп бере албай калдым. Демек устаз, ушул Ар-Рахман, Ар-Рахим сыпаттарын ошол эгерде баардыгыбыз ошол баягы мусулманчылыкта негизи ошо Аллах Тааланын бейишинен болгон баягы үмүт бар да, албетте биз өзүбүздү баягы бейишке киребиз, же болбосо башка бирөөлөрдү тозокко кирет деп эч качан аларга баягы өкүм берип, же болбосо биздин кылган жакшы иштерибиз үчүн биз эч качан гарантия бере албайбыз да. Биз ошол жөнөкөй мусулмандар гана. Ал бул жакта сиз айтып атасыз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы ошол Аллах Тааланын бейишке киргизгенде ошол амалдарын эмес, балким Аллах Тааланын мээримдүүлүгү менен гана кирет деп жатасыз да. Ушунун тегерегинде баягы бир аз кененирээк кеп калсак, анткени көбүнчө баягы мусулман бир туугандарыбыз кичинекей ишин Аллах Тааланын астында колко кылып, мен ушундай чоң сооп иш кылыйдим, же болбосо мен ушундай көп ийгиликтерге жетишип атам, мен адамдарга пайда келтирип атам деген баягы текеберчилик жүрөгүнө кирип кетет экен да. Балким ушул адамдарга балким эскертүү катары болобу, ушул теманын негизинде бир аз сөзгө токтоло кетсек устаз. Ошол жана биз сөзүбүздү улай эле биз айттык пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга, же болбосо пайгамбарыбызды деле Аллах субхана ва таала Куранда бил муминина Рауфур Рахим деп сыпаттап атат да. Пайгамбар момундарга ырайымдуу, мээримдүү деп сыпаттап атат. Жанагы ошол эмне үчүн биз мээримдүүлүк менен, ырайымдуулук менен көбүрөөк баштайбыз дегенде пайгамбарыбыздын бир жакшы сөзү бар. Пайгамбарыбыз айтат, Алла Таала мээримдүүлүктү 100 бөлүк кылып жаратты дейт. Мына ошол мээримдүүлүктүн бир бөлүгүн гана бул жер жүзүнө чыгарды дейт.
Мына ошол 100 бөлүктүн бир өсү менен адамдар, жиндер, айбанаттар, куштар. Мына ошолор баардыгы ушул мээримдүүлүктү бири-бири менен бөлүшөт дейт. А 99 мээримдүүлүгүн Алла Таала кыяматка момун мусулмандарды ал жерде дагы рахмат мээрим кылуу үчүн калтырып койду дейт. Демек устаз бул жакта мындай сөз болуп жатат да, эгерде Алла Таала бизге бир эле мээримин түшүрүп, баардык элеге таратып атса, биздин ата-энелерибиздин бизге болгон мээрими кандай күчтүү экенин биз азыркы учурда дагы көрүп жатабыз. Буга чейин дагы баягы көрүп келдик. Анан Алла Тааланын мээримдүүлүгү гана эмес, чексиз деп айтсак эч качан жаңылышпайт экенбиз да. Ооба, чексиз деп айтсак эч качан жаңылышпайбыз. Анткени азыркы биз айткан пайгамбарыбыздын сөзү буга далил болуп атат. Мына ошол пайгамбардын хадисин аягына чыгарып койсом, пайгамбарыбыз айтат: кээде жанагы жаныбар баласын баспай өтүп кеткендиги, дагы калкалаганы канатынын астына же башкалардын баардыгы ошол Алла Таала жерге чыгарган бир ырайымдуулуктун бөлүшкөндүгүнүн бири да. Биздин ата энебиздин болгон бизге болгон мээримдүүлүгү, биздин балдарыбызга болгон, жата энебизге болгон мээримдүүлүгү, ошо канаттуу куштардын, керек болсо жиндердин дагы мээримдүүлүгү ошол бир эле мээримдүүлүктү бөлүшүп атканыбыз экен да. Мына ошондон дагы биз билсек болот, Алла Субханала Таала адамды кандай урматтуу кылып жараткандыгы, дагы кыяматта дагы бул дүйнөдө дагы көптөгөн бизге неймат рыскыларын берип атат, ошого карабастан кыяматта дагы өзүмдүн рахматыма мээрими алайын деп. Мына ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жөнүндө динди жеткирүү жөнүндө Курандан бир аят бар. Алла Таала айтат: эгер фабима рахмати мин аллахи линта лахум дейт. Аллаху субханала таала сага берген ырайымдуулук, мээримдүүлүк менен элге жумшак, кечипейилдик мамиле кылып динди жеткиргендигиңден сен мына ушунчалык чоң жетишкендикке жетишип атасың деп пайгамбарыбызга Алла Таала айтып атат. Валакун тафаддан гализал калп, эгер сен таш боор болгонуңда, өтө орой болгонуңда, сөзүң жаман болгондо сени эч ким ээрчибейт эле, айланаңдагы баардык адамдар таркап кетет эле деген аят бар. Мына ушул жерде дагы биздин динибиздеги эң жакшы багыт, адамдар билип ошону менен сыпаттала турган нерсе бул ошол ырайымдуулук, мээримдүүлүк деп айта алабыз. Анткени биз канчалык күнөө кылсак деле билип билбей, канчалык жаман иш кылсак деле, баары бир Алла Таала бизге өзүнүн аррахман деген сыпаты менен бизге ырайымдуулук, мээримдүүлүк кылып, ар кандай оору сыркоолордон, ар кандай балелерден сактап турат экен да. Ал эми аррахим дегени бул баардык момун мусулмандарга мына ошол кыяматта Алла Тааланын рахмати, мээрими болот деген сөз бар. Анан эмес устаз ушул Алла Тааланын ысым сыпаттарына кененирээк токтолуп кетүүнү дагы бул маекте чечтим. Эми баардык ысым сыпаттарына токтолбосок дагы, ушул азыр биздин баягы коомчулукта көбүнчө ушул мусулмандар же болбосо негизи эле коомчулук көптөгөн ушу Алла Тааланын ысым сыпаттарынын ичинен өтө керектүүлөрү бар экен биздин учурга. Ошол биз ошол нерселерге ар дайым ушул коомчулук жана ошондой эле мусулман адамдар ошол нерсеге муктаж болуп келет экенбиз да. Анын бири ушул аль гаффар, Алла Тааланын ушундай аль гаффар, кечиримдүү деген баягы сыпаты бар. Ошол Алла Тааланын кечиримдүүлүк сыпатын биз ошол адамзаты, анын ичинен ошол мусулмандар, биз адамзатына токтолуп эле койгулу, мусулмандарга токтолгулу, ошол мусулмандар азыркы күндө сиздин оюңузча бири биринин ортосунда кечиримдүүлүк сыпатын канчалык деңгээлде таркатып, же болбосо канчалык деңгээлде баягы кечиримдүү болуп жатабыз деген суроо. Ошондой эле ошол кечиримдүүлүктү ушул рамазан айында кечиримдүүлүктү, мисалы канча деген бир туугандар бири бири менен катташпайт, ошол тууралуу дагы бир аз сөз кыла кетсек, ушул рамазан айында дагы ушул кечиримдүүлүктү байлай кетсек. Өтө жакшы суроо болду. Негизи мынабу кечиримдүүлүк жөнүндө Алла Тааланын кечиримдүү деген өзүнүн аты бар, сыпаты бар, өтө кооз, өтө жакшы, өтө сүйкүмдүү биз үчүн. Мына ошол Куранда өтө көп жерлерде Алла Таала кечиримдүү зат, Алла Таала даанышман кечиримдүү, Алла Таала ырайымдуу кечиримдүү деген аяттар өтө көп. Эми мына ошол кечиримдүүлүктү Алла Таала пайгамбарыбызга деле берди да. Пайгамбарыбыз ошол сыпаттар менен сыпатталгандан кийин Куранда айтат: мына бул пайгамбарда силерге эң жакшы үлгү, өрнөк бар дейт. Биз дагы мына ошол пайгамбарыбыздан ошол үлгүнү алышыбыз керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Таифка барганда динге чакырууда, ал жердегилер динди кабыл кылбастан
ташбаран кылды, пайгамбарыбыздын тиши канады, буттары канады, кан бутуна толду. Ошондой аябай кыйналып турган учурда Жибрийил периште келип туруп пайгамбарыбызга айтат: мени Алла Таала жиберди, кандай буйрук аткарсаң ошону аткарам деди. Керек болсо ушу узага зыян бергендерди, ушул эки тоодо ушулардын үстүнө жаап кой десең жаап коебуз деди. Жер бетинен жок кылабыз дегенде пайгамбарыбыз колун көтөрдү дагы: Аллахым, буларды кечирип кой, булар билбестен кылып атат да деп пайгамбарыбыздын уже тарыхта кыла турган сөзүн айтты. Алки эми башка бирөө болгондо балки өчүн ошол жерде чыгарып алмак да, бирок ааламга рахмат үчүн, ааламга мээрим үчүн жиберген пайгамбарыбыз дагы башка бир сөзүндө айтып атат: мына ушул элден дагы келечекте Алланы жалгыздаган пайгамбарды ээрчиген адамдар чыгат деген үмүттөмүн. Ошондуктан Аллахым кечирип койгон, ушулардын күнөөсүн кечирген, мен адамдарды наалат кылуу үчүн жиберилген жокмун, балки мен рахмат үчүн жиберилдим деген пайгамбарыбыздын өмүр баянынан мына ушундай нерселерди, жакшы керемет адеп ахлактарды окуп үйрөнүп атабыз. Эми мына ушул нерсени биз билдик: пайгамбар Алла Таала өзү кечиримдүү зат, кыяматта Алла Таала каалаганын кечирет, каалаганын кечирбейт, бирок көпчүлүгүн кечирет, шафаат кылууга уруксат берет пайгамбарларга, шейиттерге, карыларга. Ал эми пайгамбарыбыз өз жашоосунда канчалык тоюф эмес, керек болсо Маккада дагы канчалаган пайгамбарыбызга зыяндар болду, кыйынчылыктар болду. Мадинага көчүп кетти, Мадинадан кайра келип 8-жылы хижридин Меккени эң ачылыш болуп бардык мусулмандар Меккеге кирип атканда, мына ошол Меккенин элин дагы пайгамбарыбыз барсыңар, бошсуңар, бара бергиле деп кечирип кое берди да. Эч бирибизинен бир өч деле алган жок да, өч деле алган жок. Мына ошондуктан мына ошол күндө биз ошол пайгамбарыбыздын ушул жакшы бир кереметтүү адеп ахлакка, ушул сыпатка чакыргандыгын жана сиз айткандай биз канчалык деңгээлде иш жүзүн аткарып атабыз. Орозо бул чоң мектеп, бул чоң медресе, адамды тарбиялай турган. Орозо бизге эң биринчи такваачылыкты үйрөтөт. Алла Таала Куранда айткандай: мурдагыларга парз болгондой эле силерге да парз болду. Негизги максаты мөмөсү силер таква болуңар үчүн, силер Кудайдан коркууңар үчүн, арамдан алыс болуп жакшыга жакын адал менен жашооңор үчүн Алла Таала силерге орозону берип атат дейт. Демек бардык жакшылыктын башаты такваачылык болгондуктан, мына ошол таква болуу үчүн Алла Таала силерге орозону берди дейт. Эми орозо чоң бир айтып атабыз, медресе, мектеп дегенден кийин мына ушул орозодон биз чоң бир тарбияны алышыбыз керек. Бул дагы пайгамбарыбыздын өмүр баянына, хадистерине, Куранга караган болсок чоң бизге өтө өрнөктүү сабактар бар. Бул эң немеси азыркы биз айтып аткан бул кечиримдүүлүк. Пайгамбарыбыз кечирди. Ал эми эгер кечирбей турган болсок, кээде биздин амалыбыз дагы кабыл болбой калат. Пайгамбардын бир хадисинде келет: биринчи күнү, төртүнчү күнү амалдар көтөрүлөт Алла Таалага дейт. Бардык кылган жакшы амалдарыбыз эки адамдыкы гана көтөрүлбөйт кылган иши дейт. Алар бири бири менен капалашып, урушуп, талашып, бири бирин кечире албай жүргөндөр дейт. Алла Таала периштелерге айтат экен: анзира хазайни хатта ясталиха, мына экөөнүн кылган амалдарын кечиктиргиле, экөө элдешип жарашмайынча дейт экен. Элдешип жарашкандан кийин гана анан алардын намаздары дагы, дубалары дагы, башка жакшы иштери дагы кабыл болот деп айтат. Ошондуктан Алла Таала Куранда айтат: аля тухиббуна ай ягфираллаху лакум, силердин күнөөңөрдү Алла Таала кечирүүсүн каалабайсыңарбы деген аятта. Мындайча айтканда, биз башка бирөөлөргө мээримдүүлүк кылсак, кичипейилдик кылсак, алардын кээ бир каталарын кечирген болсок, Алла Таала дагы биздин кылган каталарыбызды кечирет экен да. Мына ушул аяттын түшкөнү эмне болот? Баарыбызга маалым, Айша энебизге жала жабылат да. Туура эмес иш кылды деген өтө катуу жаман доомат жала жабылганда, Айша энебизди жамандагандардын катарында ошол Абу Бакыр, Айша энебиздин атасы да, ошо Абу Бакыр өзү дайыма кайрымдуулук кылып жүргөн бир киши болот. Ошол дагы жанагы жала жапкандардын катарына кошулуп кеткен болот. Алла Таала Айша энебизди Куранда өтө таза деп Куранда тазалагандан кийин, алдай ишке барган эмес дегенден кийин, баардык нерсе, кимдер
бул жалганды ойлоп чыккандардын бардыгы жала жапкандар белгилүү болгондон кийин жана Абу Бакр айтат, мен жанагы кишиге эми мен мындан кийин жардамым деп бербеймин дейт, кайрымдуулук иш кылбаймын дейт. Ушул ишти кылгандыгы үчүн дегенде Алла Таала ушул аятты түшүрөт. Ала тухиббуна айгфираллаху лакум, Алла Таала силердин күнөөңөрдүн кечирилишин каалабайсыңарбы дегенде Абу Бакр ошол аяттарды дайыма окуганда өтө амал кылган пайгамбарыбыздын эң жакын сахабасы болгондуктан, жок, Алла Таала менин күнөөмдүн кечирүүсүн каалаймын, мындан кийин бул кишиге мен жардамымды кайра улап бере берем. Анда эмесе устаз, бизде азыр телефондук чалуу бар экен, биз кабыл алып койсок анан да кийин кантап. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, урматтуу көрөрман. Ассаламу алейкум, Рамазан айыңыздар менен куттуктайм силерди. Алла Таала баарыңыздардын туткан розоңуздарга кабыл кылган болсун. Менде Жорой устазга суроом бар эле. Аллахтын ысым сыпаттарын колдонуп балага ат койсо болобу? Мисалы бизде көп кездешет, жанагындай Рахман, Рахим, Рашид деген аттарчы. Ошондой кылып аттарды койсо болобу деп суроо берем дегем. Рахмат. Балага ат кой. Негизи эле ушул адамдарга баягы Аллах Тааланын ысымын ыйгаруу тууралуу биякта суроолуп жатат да, негизи ар кандай баягы баардык эле ысымдарды, Аллах Тааланын ысымдарын ошол адамдарга ыйгарып берүү болобу, же болбосо мисалы Аллах Тааланын жаратуучу деген дагы ысымдар бар, балким аларды адамдарга ыйгаруу баягы туура эмес болуп калаттыр. Ушул тууралуу устаз дагы бир сөз кылып. Негизи биз азыркы Аллах Тааланын 99 ысымын жаттап жүрбөйбүзбү? Жазылып жүрөт, плакаттар чыгып жүрөт. Мына ошол жерде жазылган аттарды ошондой койгонго болбойт. Мисалы Ар-Рахим, Ар-Рахим, Аль-Малик, Аль-Халик деп Аль-Куддус деп койгонго болбойт эч качан. Себеби бул бир гана Алла Таалага гана тийиштүү аттар болот. Себеби араб тилинде дагы таандык деген дагы нерселер бар да, ошол Аль деген ошол таандык болот, бир гана Алла Таалага гана тийиштүү. Ошондон пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат: "Хойрул асмаи ма уббида ва хаммида" деп. Аттардын эң жакшысы ушул эле Алла Тааланын 99 ысымдарынын алдына Аб деген сөздү коюу деген сөз. Мисалы Абдул Холик жаратуучунун пендеси болуп калат. Абдулла деп коебуз, жаратуучунун пендеси. Абдул Гафур, Абдул Шакур дейбиз. Мына ошолорду Абдул Куддус, Абдул Ахад дейбиз. Мына ошол Аб деген сөздү коюп койгон болсок, мына вот ат ошо шариатка да ылайык өтө жакшы болот. Ахумида деген бул Ахмад, Махмуд деген аттар бар, Мухаммад деген аттар бар. Мына ошол аттар дагы аябай жакшы дейт. Ошондуктан шариатыбызда эң жакшысы ушул 99 ысымдардын бирөөсүн тандап туруп алдына Абд деген сөздү кошуп койгон болсок, бул өтө туура болуп эсептелинет. Биз көрүүчүлөргө да эскертип кетейин, урматтуу биздин көрүүчүлөр, бизге ошол түз эфирде устазыбызга өзүңүздөрдүн сурооңуздарды узатсаңыздар болот. Албетте ушул биздин бүгүнкү көтөрүлүп жаткан теманын негизинде, Аллах Тааланын ысым сыпаттары деген теманын негизинде сиздер өзүңүздөрдүн суроолоруңуздарды экрандагы номерге байланышсаңыздар болот. Анда эмесе устаз, биз ошол кийинки Аллах Тааланын да бир ысымдарын берип өтсөк, Ар-Разак деген Аллах Тааланын бир абдан бир жакшы ысым сыпаттарынын бири бар. Бул ошол биз азыркы учурда мусулмандар, биз жалпысынан мусулмандар жөнүндө сүйлөшөлү, анткени учурда мусулмандар дагы алсыра ошол Аллах Тааладан баягы Аллах Таала айтат, ушул ырыскыңарды мен берем деп атат Аллах Таалачы. Ырыскы мен ырыскы берүүчүмүн, ырыскыңарды мен берем, адал ырыскыңарды мен берем деп атат да. Бирок азыркы күндө бизде мындай бир көрүнүштөр бар. Аллах Тааладан ырыскы Аллах Тааладан келет дебестен, ошол башка жактардын ырыскысын издеп намазын тыштап койгон учурлар бар. Ошол башка нерселердин ырыскы издеп, ошол башка дагы бир Аллах Таалага жага турчу баягы амалдарды тыштап койгон учурлар бар. Дагы бир жолу айта кетейин, ошол эле учурда баягы балалуу болууда бул баланы кантип багабыз деген дагы баягы адамдарда, мусулмандардын эмесинде дагы ошондой нерсе өсүп кетти, баягы ырыскысын каяктан табабыз деген эле мааниде булчу. Эми Аллах Таалам айтып жатат, ушул ырыскыңарды мен берем деп жатат да. Ушул Аллах Тааланын Ар-Разак деген ысым сыпаттарынын бири жөнүндө дагы кененирээк сөз кылып кетсек.
Ар-Разак деген дагы Алла Тааланын ысымдарынын бир ысымы, аты болуп эсептелинет. Ошол керемети кооз аттарынын бири. Негизги мааниси ырыскы берүүчү деген сөз да. Биз канчалык аракет кылсак дагы таппашыбыз мүмкүн да. Канча аракет, бирок ошону бизге мүмкүнчүлүк берип, Алла Таала өзү ырыскысын берип атат. Алла Таала Куранда айтат: "Ома халактул джинна вал инса илля лиябудун. Ма уриду минхум мин ризкин ва ла уриду ан йутъимун." Джиндер менен адамдарды ибадат кылуу үчүн жараттым дейт Алла Таала өзүн, Алла Тааланын өзүнө. Алардан мен эч бир рыскыны, тамакты бер деп тилеген жок, максат кылган жок. Мындайча айтканда, рыскыны берүүчү бул Алла Таала болот экен. Разак. А биз ошол жана сиз айткандай канчалаган болбогон жумуштардын аркасынан эле өтө бир маанилүү ибадаттарды таштап коебуз. Бирок акырында ошол Алла Таала чекебизге жазган анан рыскыны ала алат дейбиз да. Ошондуктан баягы хадисил кудусилерде келет: "Эй менин пендем", дейт Алла Таала, "сен мага ибадат кылгын, мен сенин рыскыңды беремин", дейт. Тафаррах ли ибадати, дейт да, мага баягы ибадат болгон учурда сен убактыңды бошотуп туруп ибадат кылгын, мен асудду факрак ва хажатак, дейт, сенин муктаждыгыңды, бардык рыскыңды беремин. Ал эми сен мага ибадат кылган эмес болсоң, рыскы менен чуркай берсең, бала чуркай берсең, чуркай берсең, акырында баары бир мен жазганды аласың, дейт да. Ошондон биз билишибиз керек, жанагы Куранда көптөгөн аяттарда айтат: "Силер өзүңөрдүн балдарыңарды бага албай калам" деген максатта өлтүрбөгүлө, дейт. Арабтарда дагы баланы көгүмү деген дагы жаман адаттар болгон. Алардын рыскысын керек болсо силердин дагы рыскыңарды Алла Таала айтат: "Мен өзүм берем", дейт. Мына ушул жаатта мен бир кыскача окуя айтып кетсем, азыр эске келген окуялар. Сиз бизде телефондук чалуу бар экен, телефондук чалуудан кийин гана ошол окуяны бизге айта кетсеңиз. Алло, ассалам алейкум. Алло, салам алейкум. Салам алейкум, биз сизди угуп жатабыз. Устаз, суроо бериңиздер деп эле. Угуп жатабыз, бере бериңиз сурооңузду. Эмне үчүн Аллахтын 99 ысымы бар? Жүз эмес, жага жеткен эмес, жагынан ашып кеткен эмес, эмне үчүн 99 ысымы? Ушуга жооп берип кетсеңиз. Рахмат. Сизге рахмат, урматтуу берүүчү. Имам Бухари сахих китебинде Абу Хурайра радиаллаху анху рубаят кылган хадисте ошондой деп келет: Алла Тааланын 99 ысмы бар деп келет да. Бул ошол пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын айткан сөзү менен 99 деп гана айтабыз. Ал эми Куранда 99 деп айткан эмес. Куранда Асмаул Хусна деген. Валахул Асмаул Хусна бир Хашр сүрөсүндө, Валиллахил Асмаул Хусна Араф сүрөсүндө Алла Тааланын кереметтүү кооз аттары бар деп жалпы айтылат. А бирок ошол пайгамбардын хадисинде 99 деп пайгамбарыбыздын сөзү айтылгандыктан, мына ошондойдон 99 ысым деп ошол пайгамбарыбыздын сахих Бухарида келген айткан хадисине биз эмне кылабыз? Таянып туруп мына ошону 99 ысым деп айтабыз. Анда эмесе биз ошол Ар-Разак ысымы сыпаттары тууралуу сүйлөшөт эле, ошол боюнча. Ушул боюнча Муса алейхиссалам баарыбызга белгилүү эң жакшы көрүлгөн, Аллага жакшы көрүлгөн пайгамбарлардын бири, Калимулла деп коет, Алла менен сүйлөшкөн пайгамбар дейбиз. Муса пайгамбар ушу өзүнүн кылып жүргөн мээнетинде, динге таратуу жагында күндөрдүн бир күнүндө үй бүлөсүн ойлоп калат, дейт. Кандай болду экен, ач калдыбы, ток калдыбы, кандай болду, эмне болду? Бак ою үй бүлөсүнө бөлүнгөндө Алла Таала айтат экен: "Эй Муса, могу ташты жар", дейт экен. Ошол ташты жарса, ал таштын ичинен дагы бир таш чыгат, дейт. Ал ташты дагы жар, дейт экен. Ал ташты жарса, ичинен дагы бир таш чыгат, дейт. Үчүнчү ташты жардыргандан кийин ошол таштын ортосунда бир курт оозунда азыгын тиштеп турган экен, дейт. Алла Таала өзүнүн кудурети менен ошол курт менен Мусанын ортосун, Муса пайгамбардын ортосундагы парданы алып салды, дейт. Парданы алып салганда ошол курттун Аллага болгон тасбихини Алла угузду, дейт. Ал мынтип айтып атат, дейт: "Субхана ман ярони ва ярифу макани ва ясмау калами ва ярзукни ва ла янсани" деген сөздү айтып атат, дейт. Мунун мааниси: менин кайсыл жерде экенимди билип турган, мени дайыма угуп турган, дайыма мени унутпай,
мага ырыскы берип турган Алла Таалага көптөгөн мактоолор, шүгүрлөр болсун деген сөздү айтып атат дейт. Мына ошол жерден бир сабак катары Муса айтып атканы, сен өзүңдүн өзүңө жүктөлгөн жумушту, ишти, даватты, динди жеткирүүнү сен толук аткара берген, үй бүлөңө рыскыны биз беребиз деген мааниде Алла Таала ошол айтып атат. Бул дагы ошол Аль-Восоя Фиддин ва Дуня деген китеп бар. Мына ошол китепте мына ошол окуя жазылган. Мына ошондон биз эмне кылсак болот? Биз канчалык рыскы деп чуркабайлы, баары бир чекеге жазганыбызды Алла Таала берет. Ошондуктан рыскыга себебин издеп аракет кылуу керек. Мисалы алма пыш озма түш деп жата берсе дагы болбойт. Биздин шариятыбызда динибиз айтат, иштегиле дейт, аракет кылгыла дейт, рыскыңарды издегиле, тапкыла, баардыгы адалдан болсун. Бирок ошол рыскка чуркап аткан учурда жанагындай парз намаздарыбызды шариятыбызда көрсөткөн же болбосо орозолорубузду биз эме кылышыбыз керек, таштап койбошубуз керек. Демек устаз, бул жакта сиз баягы Аллах Тааланын өкүмдөрү менен гана жашасак биз ошол таза адал рыскы таба алабыз деген баягы маанини берип кеттиңиз окшойт. Ошол кийинки бул ошол биз атайын ушул учурга тандап алган дагы бир Аллах Тааланын ысым сыпаттарынын бири бул аль адыл. Аль адыл деп аталат. Ошол адилеттүүлүк кылуучу. Азыркы учурда биздин ушул коомчулукта, ушул өзүбүздүн мекенибизде канчалык түрдө баягы адилеттүүлүк болуп жатат же болбосо ушул Аллах Тааланын ушул ысымын баягы элибиз же болбосо ушул мусулман адамдар канчалык деңгээлде баягы Аллах Тааладан коркуп ушул ысымын дагы биз пайдаланып атабыз деген баягы суроолор турулат. Экен ошол боюнча өзүңүздүн баягы оюңузду же болбосо Куран аяттарын келтире кетсеңиз. Бул адилеттүүлүк өтө ар бир момун мусулманга деле эмес, балки жер жүзүндө жашап аткан баардык адамдарга бул адилеттүүлүк керек. Себеби ар бир адамдын өзүнүн айлана чөйрөсү менен болгон мамилеси бар. Же болбосо башчы адам өзүнүн кол астындагыларга адилеттүү мамиле кылуу керек. Үйдөгү ата дагы аялына, бала чакаларына жакшы адилеттүү мамиле кылуу керек. Же болбосо бир жетекчи дагы өзүнүн кол астында иштегендерге адилеттүү мамиле жасоо керек. Алла Таала адилеттүү зат. Кыяматта эгер өзүнүн адилеттүүлүк сыпаты менен баарыбызды эсеп китеп кыла турган болсо, балки эч ким бейишке кире албай калышы ыктымал. Бирок адилеттүүлүккө дайыма көптөгөн аяттар бар. Ошол адилеттүүлүккө үндөгөн, адилеттүүлүк менен жашагыла деген Алла Таала Куранда айтат: «Уақситу, инналлаха юхиббул муқситин». Силер адилеттүү болуула, Алла Таала чындыгында адилеттүүлөрдү жакшы көрөт дейт. Ал эми пайгамбарыбыз өз сөзүндө айтат, жети түрлүү адам бар, жети сыпатка ээ болгон. Ошолор кыяматта эч көлөкө жок учурда Алланын рахматына, мээримине көлөкөсүнө ээ болот дейт. Ошолордун биринчиси бул адилеттүү падыша дейт. Мына ошол адилеттүү падышанын дагы ээ Алла деп кол көтөргөн болсо анын дубасы дагы, батасы дагы кабыл. Эмесе устаз, бизде азыр Рамазанга болгон биздин куттуктоо бар экен. Ошол куттуктоодон кийинки сөзүбүздү ушул адилеттүүлүк боюнча улансак. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Урматтуу момун мусулмандар, келип калган орозо айыңыздар менен, орозо майрамыңыздар менен куттуктаймын. Алланын ыраазычылыгы үчүн кармаган орозоңуздар кабыл болсун. Билип билбей кетирген күнөөлөрүңүздүн баардыгы кечирилсин. Ден соолугуңуздар чыңалсын, ыйманыңыздар бекемдесин. Эмесе урматтуу биздин телекөрүүчүлөр, биздин экрандан алыстамаңыздар. Ошо сиздер менен Аллах Тааланын ысым сыпаттары деген темада биз устазыбыз менен маегибизди уланталы. Анда эмесе устаз, ушул аль адыл
сыпаты туралы дагы бир аз сөз кылсак. Мына ушул адилеттүүлүк жатында пайгамбарыбыздын бир хадиси бар. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарга бир киши келди дагы сахабаларынан. Мен баланча балама баланча жерди бердим дейт. Кысасы бир ошо байлыгынан же мүлкүнөн бердим дегенде пайгамбарыбыз сурайт. Башка балдарыңа дагы ушундай бердиңби дейт. Дегенде жок дейт. Ошондо пайгамбарыбыз мен күбө болбойм бул ишиңе дейт. Сен башка балдарыңдын бардыгына ушундай бирдей беришиң керек. Деп ошолорго адилеттүүлүк мамиле кылышың керек деп пайгамбарыбыз өз сөзүн айтат. Мына ошондон биздин Куранда адилеттүүлүк жөнүндө өтө толтура, биздин тарыхтарда дагы өтө толтура. Мына ошол Умар ибн Абдул-Азиз деген момун мусулмандарды бир 2 жылдай башкарган падыша өткөн. Бул ошол хижри жылдын 99-жу жылынан баштап 101-жу жылга чейин эле башкарган. Ошол тарыхта жазылат, башкаруусунда өтө адилеттүүлүк болгондуктан мусулман өлкөсүндө бир да жакыр кедей адам калган эмес дейт. Зекетке муктаж адам калбай калган дейт. Ошо зекетти кимге беришин билбестен адилеттүүлүктүн берекесин айтып атат да, карыздардан кутулуп, үйлөнө албай жүргөндөрдү үйлөп койгон дейт. Ушунчалык адилеттүүлүгүн жеткенчеги карышкырлар койлорго тийбей калган дейт. Бул эми көптөгөн мисалдын бирөөсүн айтайын. Бир киши айтат: мен жайлоого чыктым дейт. Жайлоого бара эле кетем дейт. Бир койчунун 20 ити бар экен дейт. Анан байке, мунча 20 иттин эмне кереги бар? Бир эки эле ит жетет го кой кайтарганга. Деп айтсам дейт, күлүп айтты, бул ит эмес, булар карышкыр деп айтты дейт. Эмне үчүн иттерге тийбейт десек, эгер падыша адилеттүү болгон болсо, мындайча айтканда адилеттүүлүк өкүм сүргөн болсо, карышкылар да койго тийбей калат. Күндөрдүн бир күнүндө карышкылар койлорго тийип баштады дейт. Эмне үчүн десек дейт, ошо түнү Умар ибн Абдул-Азиз деген падыша дүйнөдөн кайтып кетиптир деп ошо жазылат да. Ошондон Умар ибн Абдул-Азизди ошол Абу Бакыр, Умар, Усман, Алиден кийинки эң адилеттүү падыша деген атка конгон. Демек адилеттүүлүктүн берекеси бардык жактан болот да. Ошондуктан биз өзүбүздүн жашообузда мына ошол адилеттүүлүктү колдонуп, адилеттүүлүк дегенде бирдей, баарына бирдей туура мамиле кылууну айтабыз да. Ошол устаз дагы бир Аллах тааланын ысымдарынын бири бул ас-сабыр, сабырдуу. Аллах таала сабырдуу зат дейт да. Ошол азыркы Рамазан учурунда, Рамазан айынын учурунда ошол сабырдуулук өтө баягы мусулмандар муктажбыз да. Анткени бул ай өзүнөн ошол сабырдуулукту өтө баягы талап кылган айлардын бири экен. Аллах тааланын ошол сабырдуулук ысымын бир аз чечмелеп берип кетсең устаз. Сабырдуулук бул Алла тааланын ысмы. Жанагы адамга жашоосунда ар кандай кыйынчылыктарга нафсын кармап, бардык Алладан деп чыдаганды сабырдуулук деп айтабыз. Кээде бирөө кичинеде ооруп калса, көптөгөн арыздарын айтып, менден башка куруп калдыбы, ооруй турган, мен эле калдымбы деген болсо, бул сабырдуулукка кирбей калат да. Ошондуктан сабырдуулуктун түбү саралтын деп бизде макал барго, ушул Курандан жана пайгамбардын сөзүнөн алынган го деген ойдо калабыз. Себеби Алла таала Куранда айтат: иннама юваффас собируна ажрохум бигайри хисап дейт. Сабырдууларга Алла таала эсепсиз, чексиз соопторду берет дейт. Мына ошондуктан дайыма адам баласы сыноодо болот экен. Алла таала Бакара сүрөсүндө деле айтат: биз адамдарды сынайбыз дейт. Аларга ачкачылыкты берип сынайбыз, аларды коркутуп сынайбыз, жакшы көргөн адамдарынын жанын алып сынайбыз, байлыкты берип алып, кыскасы ар кандай сыноолор менен сынайбыз. Мына ошол сыноолорго чыдагандарды башири собирин дейт. Сыноого чыдагандарды бейиш менен сүйүнчүлөгүлө деген аят бар. Мына ошондуктан баягы кыйынчылыкка чыдаган адамга Алла таала кыяматта тараза койгондон дагы, анын китебин ачкандан дагы уялам деген хадистер бар да. Мына ошондуктан дайыма пайгамбардын хадисинде келет: дайыма сабырдуулук адамдын башына кайгы түшкөн учурда болуш керек дейт.
Пайгамбарыбыз кетип жатса, бир аял ыйлап аткан болот кабырдын алдында. Эй, сабыр кыл деп пайгамбарыбыз айтса, пайгамбарыбызды бар ары дейт. Сенин башыңа мындай кайгы капа түшкөн жок да дейт. Бирок ал аял бул пайгамбар экендигин тааныбайт. Кийин айтышат, эй, пайгамбарга ушинтип айтып койдум, бул пайгамбар эле десе, пайгамбардан кечирим сурап пайгамбарга барганда, кечиресиң, мен билбей калыппын дегенде пайгамбарыбыз ошол жерде айтат: "Ас-собру инда содматил ула". Сабырдуулук ошол кыйынчылык болгон учурда сабырдуулук кылыш керек деп пайгамбарыбыз өзүнүн осуятын айтат. Ошондон ошол Курандагы пайгамбарыбыздын хадисиндеги сабырдуулукка алына турган сооптор мына ошол башка кыйынчылык түшкөн учурда сабырдуулук кылуудан. Ал эми мына азыр биз ороз айында турабыз. Күндөр кеде ысык болот, кеде ар кандай болот. Мына ошол бизге өтө сабырдуулукту, кечиримдүүлүктү, адеп акылдуулукту үйрөткөн ай болгондуктан, өзү эртеңден кечке чейин чыдоо деле бул өзүнө чоң бир сабырдуулукту талап кылат. Ал эми сабырдуулук дагы бир канча бөлүккө бөлүнүп кетет. Ошону кыскача эле айта турган болсок, ибадатты аткарганга дагы адамга сабырдуулук керек экен да. Муну эртеден кечке чейин тутуп атабыз. Кээде намаз окуйбуз десек деле нафсыбыз башка жака алып качат. Жакшылык кылайык десек деле кийинчерээк дейт да. Мына ошол ибадат кылганга дагы сабырдуулук керек. Күнө кылбаганга дагы адамга сабырдуулук керек деп айтылат. Мына ошол күнө кылбаш үчүн адам өзүн кармаш керек кой деп. Анан кийин адамдын башына келген ар кандай кайгы капалар бар, оруу сыркоолор бар. Мына ошолордун баардыгына сабырдуулук кылуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ма мин муслимин юсибу мин васабин ва насабин ва хаммин ва хазанин хатта шаукатын шакиха". Мындайча айтканда, кайсы бир момун мусулмандын башына бир кайгы капа түшкөн болсо, кыйынчылык түшкөн болсо, жана ар кандай кыйынчылыктарды Кудайым берген болсо, керек болсо кичинекей бир тикенек сайган болсо дагы дейт, мына ошого сабырдуулук кылган болсо, ошол адамдын бардык каталарын ошол сыноо менен, ошол оору менен, ошол тикенектин сайганы менен Алла Таала кечирет дейт. Бирок ошого сабырдуулук кылыш керек. Анда эмесе устаз, сиз ошол биздин телекөрүүчүлөргө өзүңүздүн баягы жыйынтык сөзүңүздү, болбосо максаттарыңызды бир аз кыскача айта кетсеңиз. Эми азыр өтө берекелүү, куттуу айда отурабыз. Бул ороза айы дейбиз. Канчалаган ибадат кылган болсок, Аллага жакын болгон болсок, Алла Таала бул айда сооптарды өтө эселеп көптөп берет. Бардык шайтандар кишенделген, тозоктордун эшиги жабылган, бейиштин эшиги ачылган айда турабыз. Мына ошондуктан колдон келишинче мына ушул айда көбүрөөк ибадат кылып калалы, Кудайга жакын бололу. Эң негизгиси колубузду Алла деп көтөрүп, мына элибизге, жерибизге, динибизге, үй бүлөбүзгө Алла Тааладан сурап, тынчтыкты, биримдикти, ынтымакты Алла Тааладан берекени жана ар кандай кырсыктардан, табигый кырсыктардан Кудайым элибизди сактасын деген дубаларды көпүрөөк көп көп кылган болсок, чындыгында тынчтык болсо баардык нерсе болот экен. Тынчтыктын бул баасы өтө кымбат. Мына ошол дуба менен мына ошол Алла Тааладан көптөгөн нерселерди сурап калсак мына ушул айда деген максат. Ошондон момун мусулмандардын баарына кайрылып кетебиз. Туткан орозолору кабыл болсун, ибадаттары кабыл болсун жана элибизге, жерибизге, динибизге кылган дубаларыбыздын баарын Алла кабыл кылган болсун. Амин. Урматтуу момун мусулмандар, бүгүн сиздер менен биз Аллах Тааланын ысым сыпаттары деген темада Кыргызстан мусулмандарынын Азирети муфтийинин орун басары Жоробай Ажы Шергазиев менен кыскача маек курдук. Бул маекте ошол биз Аллах Тааланын ысым сыпаттарын сиздерге жеткиликтүү кылып чечмелеп бербесек дагы, ошол эң маанилүү ысым сыпаттарынын биринен ошо чечмелеп кеттик. Кармаган орозоңуздар баарыңыздардыкы кабыл болсун. Аллах Таалам ушул орозо айында көптөгөн жакшы иштерди кылып калышка насип этсин жана ошондой эле Аллах Тааланын ысымдарын Аллах Таалам жаттаганга өзү насип эткен болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.